Ассалому алейкум, ардактуу телекөрүүчүлөр! Кайрадан эле Менин айылым көрсөтүүсү. Бүгүн биз Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Кеңеш айыл өкмөтүнүн Шаңкол айылына келдик. Албетте, бүгүн биз сиздер менен биргеликте мына ушул айылдын жашоо турмуш тиричилигин, тарых таржымалын кенен таанышууга аракет кылабыз. Бизден алыстамай жок, биз менен бирге болуңуздар, кызыктын баары алдыда. Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Кеңеш айыл аймагында орун алган Шаңкол айылы деңиз деңгээлинен 1400 метр бийикте орун алып, 4100дөн ашык калк жашайт. Айылда орто мектеп, бала бакча, калктын саламаттыгы үчүн медпункт жана мечит бар. Эл этели негизинен мал чарбачылыгы жана дыйканчылык, багбанчылык менен алектенишет. Ассалому алейкум, Улук, кандайсыз, жакшысызбы, иштериңиз жакшыбы? Алейкум ассалам, жакшы, рахмат. Куш келипсиңер, Казыбек, биздин айылга. Келип тургула, биздин айыл ушундай кооз, салкын. Азыр силер шаарда ысык болуп аткандыр аябай, бизде салкын, ушундай кеңири жүрөбүз. Кыргызстандын эң жакшы жерлеринде жайгашкан биздин айыл. Кеңеш айыл өкмөтү деп аталат. Бизде сегиз айыл бар, анын ичинен бүгүн Шаңкол айылын силер тандапсыңар. Шаңкол айылы жөнүндө. Шаңкол айылы эми ушул биздин Шаңкол деген жайлообуз бар, ошол жайлоонун атынан эле Шаңкол болуп аталып калган. Шаңкол айылында ушул кандай бир алгылыктуу иштер аткарылды же аткарылайын деп турат, ушул боюнча айтсаңыз. Эми мен келгениме толук бир ай боло элек, жаңы эле шайланып келдим депутаттардын колдоосу менен. Буга чейин жакшы иштер болуптур, анан эми азыркы алдыга койгон пландар дагы жакшы. Кудай кааласа, ушул айылдын бюджетин өстүрүү, аракет кылып бюджетти көтөрүп, айылдын жашоо деңгээлин жогору көтөрөйүн деп, анан Социалдык экономикалык жактан өнүктүрүү. Өнүктүрүү, анан ушу туризмге дагы көңүл буруп атам. Себеби биздики кара кой, бул жайлоо мындай ашып, бир тонна ашып өткөндө биздин Шаңкол жайлоосу болуп калат да. Ошого Шаңкол жайлоосун азыр туризмди өнүктүрүү боюнча пландар бар, проектилер бар, ошолордун үстүнөн иштеп атабыз. Анан жанагы ошол эле таза суу бар экен, бирок жарым жартылай кээ бир жерлерине жетпей калган. Ошолордун үстүнөн иштеп атабыз. Азыр, кудай кааласа, жакын күндөрү бир мындай иш болуп калат. Ушул ишиңизге ийгилик тілейбиз. Бали ушу бир айылды кыдырып чыгалы. Жарайт. Жашоосу менен дегендей. Ошо. Хорошо, кош келипсиңер. Мындан да эмне деп коет, кош келгиле деп коебу айылга. Болуптур, айылды бир кыдырып чыгайлы, Ооба. Көрсөтүп коебуз. Ар бир айылдын атынын өз таржымалы болот эмеспи? Эң кызыгы мына ушул айылдын аталышында турат. Ноокат районунда беш алты дара бар. Кызылкая тараптан келсек, Көк дарасы. Анан Маданиятка келсек, Чийли сайдын дарасы. Анан Кыргыз өтсөк, Кыргыз сайынын дарасы. Анан Шаңколдун дарасы. Буягы Кожокенин дарасы, Улгаттын дарасы болуп, алты жети даранын ичинде биз Шаңкол дарасында жашайбыз да. Бул даранын аталып калышы мурунку калмактар жашаган убакта кытайча аталган да. Шаң кол деген бийик жылга деген сөз экен да, бийик. Ушу тоонун башында бир неме бар, чоку. Сталин атындагы чоку эле ошол. Ушул башка мынау алты жети дараны айттык, ошолордон бийик да, ошон үчүн Шаңкол. Абасы жакшы, суусу таза, суунун сапаты боюнча дагы Кыргызстандагы суулардын эң жакшыларынын бири ушу Шаңколдун суусу. Келип ичкендер кайра кайра тамшанып ичкилери келип калат. Ушундай жерде дагы кишилер өлөбү, булар көп жашаш керек эле деп суктанып кетишет. Ошондой жерге жашатып койгон ата бабалардын арбактарына ыраазычылык айтабыз. Бул жерде негизинен адигиненин балдары жашайт, бөрүлөр. Көпчүлүгү бөрүлөр. Анан башка жактан дагы келип калгандары бар, баргылары бар, жорулары бар, улгатындары бар, төлөйкөндөрү бар. Эл аралашып калган да. Биздин айылга келип башка жактан иштеп кеткендер баары арман кылат эле. Ушундай да ынтымакчылык, ушундай да бири бирин урматтаган, биринин аркасынан түшүп кубалабаган эл болот экен дешет эле да. Силерге окшогон балдарды жакшы көрөбүз. Элибиз тынч болсун дейбиз. Күндө багып турабыз. Я Алла, Кыргызстанга тынчтык бергин. Түрдүү балаларыңды алыс кылгын. Ушундай тынч жашаганыбызды дайым түзүп бер деп тилеп атабыз да. Жакшы, аба. Абдан сонун маалымат айттыңыз, аба. Аман болуңуздар. Иншалла. Оптур. Я Рабби, силердин да өмүрүңөрдү узун кылып, тениңерди таза кылып, элибизге, журтубузга токчулукту, молчулукту, достчулукту алып келип жүрүшкө ишиңерге ийгилик болсун. Рахмат. Алла. Мамат Касым ага, бул айылдагылар сиздерди ушу үй бүлөсү менен балбан келет дейт да. Ушу сиз өзүңүз кайсы багытында, уул кыздарыңыз кайсы багытында балбанчылык менен алектенип келишет? Муну эми Алланын сунган бир ырыскысы экен, ушу спорттун бир төрт түрүндө жүрдүм. Улакта, оодарышта, кол күрөштө, волейболдо ушунча ойноп жүрүп, ар дайым ушу алдыңкы местолордо жүрдүк. Ол эми Куданын берген бир өнөр экен. Азыр балдарым бирөөсү менин аркаман аркалап палбан болду, улакчы болуп атат. Бирөөсү кол күрөштөн чемпион болуп атат. Анан бирөөнү окуттум студент кылып. Азыр экөө улак чабат. Волейбол ойношот ушул. Мен кылган өнөрлөрдүн баардыгын кылып калышты бирден. Ошо. Бул улактан кайсы, 5ке 5пи же аламан улактабы? Көбүнчө биз эми аламан улак чаап жүрдүк. Анан биз союз маалында ушул 5-5тен бир айылдан беш бала чыгып, күчтүү, тегиз досторубуз жакшы, мына Курманжатка барып, ийгиликтүү болуп, биринчи орунду алганбыз. Анан Бишкекке барып бирди алып, биз союзга барып келдик. Ондо союзда 13 республика болсо, ошо 13 республиканын баардыгы катышчу эле да. Барып, ал жерден дагы ийгиликтүү кайтканбыз. Эми ондо ошо 5-5 жаңы чыккан маал эле. Кийин көкбөрү өзүнүн Кыргызстандагы башкадан тайказан кылып чыгарды. Ол маалда биз саманга ташайт элек, саман ташап. Азыркысы эми ондо талаш болуп, саман чекесине түшүп калды бияка деп, талаш болгон чагынан анан баягы тайказанды курушкан да буну. Бул атты канча жылдан бери кармап келесиз? Бул атты кармаганыма 13 жыл болуп калды. 3 жашарында алган элем. 3 жашарында ушу базардан эле жактырып алып, ошо боюнча анан ат кылып алдык. Жаман ат эмес эми. Бири бирибизди түшүнөбүз. Ат эстүү болот. Только сүйлөбөйт, калганы бар жок. Адам мингенде эми өзүн билгизип шарт, ким экенин билип алат ат. Кандай адам мингенин? Кандай адам мингенин эле билип алат. Кандай байгелерди алып берди эми? Байгелерден буну алгандан бери мен чаап атып, эми 13 жыл чапсам, бир 11 машинага ташап берди. Бир алтын курга ташап берди. Эми төө, тай, торпок деп олар айтылбай эле калса, олар эми санда жок эле болду. Ушунун аркасынан аркалап, эми ушул аттын күчү менен азыркы учурда деле ошо аламан улактарды чаап жүрөбүз. Берки Кудайбер деген балам бар, ол азыр ушу 5-5ке катышып, былтыр Ысык Көл, мурдагы жылы Ысык Көлгө барып, былтыр жерде оодарыштан чемпион болуп келди. Жаман болбоду оодарыш, эреңишке чыгып. Ошол. Мындай ат жаш балада айдап калат да. Бир аз башкача мамиле кылсаң, капа болуп калат дейт. Ол да башыбыздан өттү. Бир жаңы жабып алып келип, жабуулап коюп, анан эртеси барсам, жабууну түшүрүп алып, жерде жатып калган экен. Анан кандай бир кыжырым келип туруп, бир эки тээп бердим эле. Тээп, от салып коюп келсем, бир сааттан сугарыш керек, сууну алып барып алдына койсом, сууну ичпей, челек тиштеп туруп алды. Ойлондум, эмне болду бул, ооруп калганбы деп кыжыл болдум. Анан үйгө кирип байбичемен сурадым, ушуну ат ооруп атабы, суу ичпей, челекти тиштеп турат десем, эч нерсе кылбадыңызбы деди. Анан шарт баягы эсиме келе түштү. Я, баягы бир тээп койдум эле деп, анан челекти көтөрүп барып, жанына барып, океан, океан, кечирип кой, менде айып кетти деп, маңдайынан сылап, маңдап туруп эме кылсам, анан кийин сууну ичип, кайра өзүм жыттап калды да. Ошондо билдим аттардын мындай эме экенин. Ошондон кийин катуу мамиле кылбайсыз. Ооба, андан бери ушу түшүнөт, баары жок, өзүм айткандай. Муну эми баягы атты арабага дагы саламын, жер сокого салабыз. Эми атты канчалык иштетсең, ошончолук булчуңдуу. Эми спортсмендер дагы эле тренировка кылса, спортсмен да. Машыкпасаң болбойт. Атты эми ушу токтотуп бакпаймын, минип багам мен, ар дайым минип эле багып жүрөм ушу. Жазы кышын, э? Ооба. Баягы кыргызда айтат го, ат сыйлаган жөө баспайт деп, э? Ооба, бул адамдын канаты деп бекер айтпайт да. Анан баягыдай эми жаш өткөндө кичине талып каласың. Анан атты минип алып бир айланып келсең, денелериң баардыгы жумшап, өзүңө келип, массаж болгондой эле болуп, жакшы нерсе да бул, кыйла жеңилдеп каласың. Бунуңуздун аты, кайман аты Океан экен. Океан, ооба, темир көк эле. Бул келгенде эле өзүм Океан деп ат койгонмун. Ушу деңиз, океандай толкуп жүрсүн, көк цвет. Улакка киргенде жакшы кирип, ошо ордунда тура берет. Океан түстүнө болуп калыптыр да. Ооба, ошондой болуп калды. Эми азыр жаш өткөн сайын агарып атат бул. 25-26 жашка чейин чапкан аттарды дагы көрдүк. Эми бул азыр 16га чыкты. Дагы насип буюрса, дагы балдар дагы чабат, өзүбүз да 5-6 жыл чабабыз муну. Буга эми көп. Бийик турбайбы? Ооба, бийиктиги бийик эле. Эми азыр будан дагы бийик аттар келип калды. Европадан келип атат, Россиядан келип атат. Мынау заман өзгөрүп атат дейт. Заман өзгөргөн жок, эл өзү өзгөрүп атат. Бул жерде биз мындай ойлогондо, биз эми жаңы чыккан маалда биз 2 күн той болот эле, конолоп жатып калып, сый кылып, анан аксакалдар отуруп алып, аксакалдардын сөзүн угуп, уккуң келет эле да. Ушул кайсы жерде жакшы ат бар, эми улакчы улак тууралуу сүйлөп, ат тууралуу сүйлөйт да. Ушундай бир жакшы ат бар мына жерде, ушул ат жакшы экен, мына палбан мынандай чапты, мына бул жакшы экен, таза чаап атат, күчтүү экен деп, ушу мактоо менен жакшы сөздөрдү айтчу эле. Азыркы учурда эми карасаңар, баягы сынчы көп. Мына аттын жамбашы жок экен, мунанын мүчөсү бузук экен деп жамандай башташты. Эми ар нерсени жакшы деген сайын жакшы боло берет. Сен дагы: «Эй, жакшы болуп калыпсың», — десең, жакшы болуп калдым деп өзүң өзүң көтөрүп, дагы жакшылыкка аракет кыласың. Ошон үчүн адам баласын жакшы деш керек. Эми тобо кылдым, адам баласы өткөндө дагы: «Бул кандай адам эле?» — деп сурайт да. «Жакшы адам эле», — дейт. Ошон үчүн ар дайым жакшы сөз сүйлөп, жаманыраак адам болсо, «Сен жакшы бол» деп, биз көмөк көрсөтүп, кичине бир оң жолго салып койсок, ошол жакшы болуп кетет. Эми бир сөз бар да алги: «Жакшыга жанаш, жамандан адаш», — дейт. Жаман менен жүргөн адам бир күн болсо бир күн тамеки тартып атып, «Бир тартып койчу» деп тартып үйрөтөт да. «Жакшы болуш аста аста, жаман болуш бир паста», — дейт. Бирөөнү капа кылып койсоң, жүрөгүндө калса, ошо боюнча жүрөгүндө кала берет, капа болот. Жаман болуш оңой, жакшы болуш аябай кыйын болот бул. Ошон үчүн ушу жакшылыкка аракет кылып, балдар дагы кетип барса: «Эй, жакшы баласың, сен жакшы болуп калыпсың», — десең, өзү кийин жакшы болуп кетет ошол балдар. Байли, азаматсыз, алпасама, эмне дейсиз? Мына ушундай бүгүнкү күндө балбанчылыктын, ушул улакчылык, өзүңүз айтып атасыз, ушул спорттун төрт түрү менен, волейбол менен деп атасыз. Ооба. Бүгүнкү күндө ушул волейболду дагы катырып атам деп атасыз. Эмне дейсиз? Бар болуңуз, аман болуңуз, ден соолукта болуңуз. Рахмат силерге дагы. Эми уулум ошончолук мына эл аралап, айылды аралап, алги эмеде жаткан палбандарды, бир жакшы өнөрпоздорду элге көрсөтүп атасыңар. Ошолорду көргөндөр ошондой болоюн дейт. Жакшы тилек кылган адамга тилекти Кудайым бере берет. Ошон үчүн жакшы тилек кылышыбыз керек. «Үмүт үзүлбөгөн үмүт», — дейт. Үмүттөнүп, ушу жакшылыкта жүрсө, баардыгы боло берет ошол. Бар болуңуз. Кеңеш айыл аймагынын Шаңкол айылына келип, бул жакта шайыр апалар мени аябай сонун маанайда тосуп алышты. Азыр бул жакта аябай сонун жаркырап, формаларын кийип олтурушат. Кандайсыздар, апалар, жакшысыздарбы? Жакшы отурасыздарбы? Аябай сонун жарашып калыптыр. Эми сиздер менен маектешип, бир ырларыңыздарга күбө болбосок болбойт эми, э? Биз дагы үшүп калганын себеби «Шайыр апалар» деген теле берүү чыккандан бери, анан өзүбүздөн өзүбүзчө уюшулуп, бирин серин телевиденияден көрүп калып, анан ушу мынау Топчубаева Сапи деген эжебиз 73кө чамалап калды. Биз да ушинтип баягы башыбызды бириктирип, уюштуруп чыктык 2015-жылдан бери. Жакында эле мына Ысык Көлгө барып дагы өзүбүздүн кароого катышып келдик. Баягы Анкара клубунун немесинде Туркия, Казакстан, Өзбекстан мамлекеттери менен бирге болуп, ооба, сыйлыктарыбыз дагы бар, көрсөтө кетелик мактанып бизге. Мына, эже, көрсөтүңүз дипломду. Мага бирин бериңиз, мына. Экөөнү алган окшойт. Ооба, эжебиз Кеңеш айымдары, мынабу Топчубаева Сапи жетекчилигинин астында, калганыбыз баягы конкурска катышкандар, ырдап келгендер. Ооба, өзүнө, баягы жетекчилигинин немесине, калганыбыз конкурска катышкандарга. Ошо ырдап неме кылганыбыз үчүн Анкара клубунун Метинбей деген бизге сыйлык барып, подаркаларыбызды берип, ошол жерден кур кайтпай ушуларды алып келдик. Айылга жемиш менен кайтыпсыздар. Ооба, жемиш менен кайтып келдик. Ошентип келдик. Боюнча 8 жаштан 70 жашка чейин бар. Ошо кароого катышып келдик. Көбүнчө бизди баягы өзүбүздүн жолдошубуз дагы эле, балдарыбыз дагы эле: «Апа, ушу жашыңыздар ушунчага жетип калды», — деп. Эми өзүбүз улгайып калсак дагы, 18 жашта эле жүрөгүбүз жаш да. Ошентип, анан кийин балдарыбыз көтөрмөлөп, бизди спонсор болушат. Анан барыңыздар деп, жолдошторубуз спонсор менен эме алышып, чыгып турабыз, ырдап келебиз. Өзүбүздүн көңүлүбүздү өзүбүз көтөрүп, ошентип ырдап жүрөбүз. Өзүбүздүн ырларыбыз бар, өзүбүзгө жараша. Ошондой иш чараларга көбүнчө катышып турабыз, ооба. Нооруз майрамда да катышабыз, балам. 8-мартта да катышабыз, майрамда. Ар түрдүү майрамдарда, жеңиш майрамдарында неме болуп беребиз. Анда бир сонун бир чыгарма окубайлыбы анда? Ооба, мейли. Бир карасам, сен атамсың, бир карасам, сен энемсиң. Уя журтум, ата журтум, кан жаныма дем бересиң, кан жаныма тең белемсиң. Уя журтум, ата журтум, кан жаныма тең белемсиң, кан жаныма тең белемсиң. А сен ата мээрим менен, а сен эне сезим менен, сен таң шалткан тең төрүңө эрке бала бир чунагым, эрке бала бир чунагым. Сен таң шалткан тең төрүңө эрке бала бир чунагым, эрке бала бир чунагым. Бир карасам, сен атамсың, бир карасаң, сен энемсиң. Уя журтум, ата журтум, кан жаныма тең белемсиң, кан жаныма тең белемсиң. Уя журтум, ата журтум, кан жаныма тең белемсиң, кан жаныма тең белемсиң. Кол чап коебайлы. Жакшы. Сонун ырдай турбайсыздарбы, апалар? Эми мына ушинтип ырдаганча, олтуруп алып ууз чеберчилик менен алектенгенче, жаш кыз келиндерге дагы акыл насаат айтсаңыздар керек. Ооба. Илгерки кыргыздын каада салттары боюнча, үрп адаттары боюнча. Ооба, бизде эжебиз бар. Бу эжебиз менен, ооба, Токто бүбү деген эжебиз. Ошо көбүнчө баягы эң уз чеберибиз да, бар жок колунан келет. Анан кийинки өзүбүздүн муундарга дагы баягы көбүнчө үйрөтүшөт. Терме шалча деп коет, илгерки калган энелерибиздин согуп кийген терме шалчаларын, шырдактарды кылабыз, кийиз, килем, ошолордун баардыгын баягыдай үйрөтүп, кийинки муундарыбызга тарбия берип атабыз да. Азыркы келинде баягы берген кыздарыбызга сеп сер дегендей баардыгын жасап келатабыз. Ошол жерден, эженин колунан биз дагы келиндерибизге, кыздарыбызга баардыгын үйрөтөбүз. Анан келиндерибизге азыркы жаш немелер аз эле төрөшүп, төрөбөй коюп атышпайбы, алар дагы айтып атпайбызбы: көбүрөөк бала төрөө, биз кыргыз көбөйүшүбүз керек, кичине гана эл болсок деп баягы. Мындай неме кылбай, көп төрөгүлө деп өзүбүздүн балдарыбызга, келген жаш келиндерибизге дагы өзүбүздүн немебизди айтып келе жатабыз. Эми кандайдыр болбосун, биз дагы өзүбүзчө өнүгүшүбүз керек. Анан кандай баягыдай суроо жооп болуп, баягы шайыр апаларда дагы суроо жооп болуп атпайбы, илгерки тамактарыбызды кайрадан жандандырып чыгарып, баягыдай жүгөрүдөн тамактарды, атала дейбиз, гүлчетай, беш бармак дегендерибизди күчөтүп, дагы баягыдай немеден жасалган, ачытылган бозо дейбизби, анан жармаларыбызды кайрадан жандандырып, ошол мезгилде ичкен тамактарыбыз азыр иммунитетти көтөрөт экен. Мурда бир ооруган эмеспиз дагы, илгеркилер жүргөнбүз да, бир аталаны ичип коюп, загара нанды жеп коюп, туурабы? Азыр ооба, эң сонун болот экен, иммунитет көтөрүлөт экен. Эң бир сонусу жакшы болот деген мен ойдомун да. Баардыгыбыз ошентип сабак берип келатабыз келиндерибизге, кыздарыбызга, балдарыбызга. Шайыр апалар айткандай, мен 70 жаштагы Токтокан энеге келдим. Ажы Баатыр энебиздин ууз чеберчилигин көрүп таң калдым. Энеке, бул өнөрлөр унутта калып кетпей атабы? Булар унутта калбайт да. Мен өзүмдүн неберелериме, чеберелериме, бул айылдын кызыккан кыз келиндерине дагы келсе үйрөтөм ушуну. Унутта калбайт да бул. Үйрөтөм дейм, келсе үйрөтөм. Кимисине болсо менин үйүм ачык. Кызыккан кыз келиндер аз да азыр, ушул мына ушул азыркы учурда. Эгер үйрөнөм деп келсе, үйүм ачык, үйрөтөм. Бул шырдакты дагы үйрөтөм, бул мына немелерди дагы, мына кажары деп коет мынаны, ушуларды. Бунун мээнети күч да. Күч да. Эми баягыдай кылып ийрейсиң, анан боёйсуң, акка, карага, кызылга кылып боёйсуң, анан согосуң баягыдай кылып, анан кийин неме болот, анан кийин материал болот да. Бул эми ошондой айтканда буюм болуп чыгат. Буюм болуп чыгат, буюм болуп чыгат. Мынабул башчаларыңыз аябай сонун жасалыптыр да. Кызыккандар көп болсо керек. Кызыккандар көп, сурагандарга берем. Мен аябай кызыгып атам да ушуга. Буну канчага сатасыз эми? Сатпайм. И? Уят эми сатсам. Менимче, буларды белекке эле берип жиберет окшойсуз, туугандарга, тааныштарга? Ушу да, эми сатсак уят да муну. Мени ушундай кол өнөрчүлүктөн анча мынча чакырышат, Ошко барам, о жерге, бу жерге барам, бирок биз менен келишим болгон жок. Келишим башка жактан, келишимге биз неме кылган жокпуз да, эми кызыккан жокпуз, маани берген жокпуз да. Жана кыз келиндердин септерин дагы даярдап койсоңуз керек, э? Кыз келиндердин себин заказ беришсе даярдайбыз. Буйртма. Баягы аялдар менен. Сонун, мына көрүп атасыздар, баштыкча. Бул дагы өзүнчө бир туз сала турган. Туз баштык. Туз баштык деп коет экен. А мыналар болсо кичинекейлер үчүн дагы сонун, аябай сонун. Мынага кызыгып атам, энекем белек береби деп турам деп коеюн. Энеке, канча уулуңуз, канча кызыңыз бар, канча небереңиз бар? Бүгүнкү күндө бактылуу карылыкты сүрүп атыпсыз. Аллага шүгүр, сегиз уулум бар, эки кызым бар. Батыр эне. Ошо батыр эне мен. Батыр энени качан алгансыз? Союз маалда алган экенмин. Эми канчанчы, токтоптур, 86-жылдары алыпмын. 86-жылдары. 86-жылдары алыпмын да ошо батыр энеликти. Абдан жакшы, сонун. Энеке, өзүңүз айткандай, кийинки муундарга үйрөтүп жүрө бериңиз. Үйрөтөм, кудай кааласа. Келсе, менин үйүм ачык, дайым үйрөтөм, эгер ушуга кызыккандар болсо. Сонун, ийгиликтейбиз апага. Мына бүгүнкү күндө Батыр эне апабыз мына ушундай кооз шырдактарды, мына ушундай бул жакта куржундар турат, деги эле колунан көөрү төгүлгөн апабызга балилдейбиз. А биз болсо баралы. Аман болуңуз. Майли, балдар. Нуртилек, кантип атасың анан? Жакшы, кудайга шүгүр, алхамдулиллах, жүрөм жакшы. Спорт жаатында кандай кетип атат? Спорт жаатында ийгиликтер, кудайга шүгүр. Асты дүйнөлүк чемпионатка чейин барып келдим. Республика, Азия, дүйнөлүк чемпионаттан чемпион болуп келдим, кудайым. Азиянын биринчилиги, э? Ооба, Азиянын биринчилиги. Сол колуман болсо экинчи орун. Оң кол, сол кол, эки кол деп күрөшөм да. Кудайым. Айырмасы жок экен да. Ооба. Кудайым буюрса, жакынкы күндөрү, август айында Казакстан өлкөсүнүн Алма Ата шаарына Азиялык чемпионатка дагы жолдомо алдым. О, сонун. Ошол жака баратам, даярданып, тренировка кылып. Маанай жакшы, Кудайга шүгүр, ниет түз. Буюрса, дагы бир жолу Азия чемпиону болуп келем. Кеңеш айыл аймагынын Шаңкол айылында жүрөбүз. Шаңкол айылынын тургуну Нуртилекке кезигип, бүгүнкү күндө ийгиликтери менен маектешип аткан учурубуз. Албетте, Нуртилек бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгү чектелип турса дагы, бирок көптөгөн ийгиликтерди жаратып келет. Жашоодо эмне менен мотивация аласың да сен? Жашоодо башка инсандарга үлгү болуу. Ушул абалымда башка инсандар мени көрсө, мени көрүп чыйралып, алар дагы аракет кылса, мен ойлойм, бул жашоодо аракет менен ниет, анан ошол аракетке бек турса, ким болсо дагы ойлогон кыял максатына жетет деп ойлойм. Ошол. Жакшы, Нуртилек, могул жерде олтуруш бар экен, ошол жерге олтуруп бир аз маектешели, э. Макул. Нуртилек, машыгуу тактикаң кандай? Эмнелер менен машыгасың да? Кызык. Бизде кадимки тренер бар, өзүбүзгө бөлүнгөн. Ошто Араванский көчөсүндө биздин залыбыз бар, кол күрөш боюнча армрестлинг залы. Ошол жерге барып, аптасына бир жолу, эки жолу тренировка кылам. Калган убакта үйгө өзүм дагы шарт түзүп алгам. Спорттон сырткары сваркада алектенем дейм. Чоң сварщик эмесмин, бирок өзүм ойлогон нерселеримди жасай алам. Баарын өзүм шарттарды түзүп алганмын. Анан аптасына эки жолу зал, анан калган үйдө тренировка кылам. Ооба, анан тренер баардык ыкмаларды, жол жоболорун, приемдорун үйрөтүп турат мага. Ошентип даярданып барып, Кудайга шүгүр, жакшы ийгиликтер менен кайтып келип жатам. Мына бул чет өлкөлөргө чыгып, ушул Азия чемпиондугуна, дүйнөлүк чемпиондугуна катышып жүрөсүң да. Ал жакта мына ушундай мүмкүнчүлүгү чектелгенге кандай көңүл бурулат экен, мындай байкадыңбы? Ооба, байкадым. Мисалы, спортто бизде категория, анан салмакка бөлүнөт да. Биз ловуза, мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарбыз да. Анан ал жакка бардык, баргандан кийин бизде башкалардан жанагы салмагыбызды тартканда дагы бизде кезек күттүрбөй башында өткөрүштү. Анан мен дүйнөлүккө биринчи жолу баргандыгыма байланыштуу мен анча мындай кенен жүрө албадым да, себеби өзүнчө сүр болот экен, башкача сезимдер болот экен. Ооба, алыста, Европада жүрөм. Анан тиги мүмкүнчүлүгү чектелген спортсмендердин саны аз болгондуктан жана бир эле жылда барган спортсмендер кийинки жылда бара берип, алар такшалып калышыптыр. Ошого ойлойм да, менде көбүнчө сүр дагы болду депчи. Анан мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарга өзүнчө залы менен, анан эми мынау соцпенсия, ал жагына да жакшы карап берип. Эми бизде тирилик, башка жумуштар болуп да кетип калам да. Алар болсо бар жок оюн, убактысын тренировкага бөлөт экен да. Спортко бөлөт. Ооба, спортко бөлөт. Аларда шарт бизге караганда бир топ эле жакшы экен деп айта алам. Азия чемпиону болуш оңой эмес да. Биринчиликти алганда бир кандай сезимдер болгон да? Мен ал сезимдерди ал учурда бактылуу көз ирмемди сөз менен айтып жеткире албасам керек, бирок жана көптөгөн мага кызыккан инсандар айтып калат да, беш кол тең эмес да, досторум айтып калат: «Сен ушунча аракет кыласың, тренировка кыласың, чет өлкөлөргө өзүң спонсор издеп, өзүң чуркап жүрөсүң, биринчиликти эле алдың, өзүң бул абалдоосуң, эмне зарыл сага кыйналып?» — депчи. Эми туура, биз тренировка кылабыз, спонсор издейбиз, кыйналабыз, ал жака, бул жака бара, бирок жана биринчиликти алганда ортодо турасың да, бул жакта үчүнчү орунду алган турат, экинчи орунду алган турат, ошо ортодо турсаң, биринчи орун болуп, фамилияңды көптөгөн инсандардын арасында сенин фамилияң чыкса, баары кол чаап колдосо, анан да Кыргызстандын желеги бийикке көтөрүлүп, гимн ойноп атса, мен билбейм, баардык спортсмендердин эле кыялы ушул болсо керек. Ал сезимди сөз менен айтып жеткире албайм да, өтө бактылуу көз ирмем, ушунчалык сүйүнөсүң, жана кыйналып тренировка кылып, жана бүт кыйынчылыктар унутулуп кетет да ошол жерде. Бир жазында. Ооба, бир жазында. Аябай бул сезимди мен кайра кайра көргүм келет, Кудайым насип этсин. Жакшы, могу тирилик деп калдың, тирилик кандай өтүп атат анан? Негизи үй бүлөдө жалгыз уулмун. Атам Ош шаарында. Шоферлук кесип менен эмгектенет. Жалгыз уул болгондуктан айыл жеринде жашайбыз, шаар четинде. Үйдө жана өзүмө жараша өзүмдүн тирлигим, неме, жумуштарым бар. Мисалы, отун кылып, үй жумуштар, анан уйларды карайбыз, колубузда бир аз уйлар бар. Сваркачылык менен эмгектенем, анан автоунаа айдайм. Өзүң машина айдайсың? Өзүм машина айдайм. Заказ болуп калат, өзүмдүн жумуштарым болуп калат. Негизи бир жака барганда таксиге же маршрутта кыйналып жүрбөйм да. Кудайга шүгүр, өзүмдө машина бар. Анан дагы эми кантсе дагы үйдө бир эркек болуш керек деп айтат да атамчы. Ал өзү без дем албай иштейт. Ошондуктан үйдөгү бар тирликти өзүм жасашка аракет кылам. Өзүң мына ушул абалда туруп, эч кимге көз каранды болбой, өзүң бүтүрүп аласың иштериңе. Ооба. Отун жарып, суу ташып, мал карап, башка башкасын. Ооба. Азамат, эмне дейсиз? Мына ушундай көрүп атасыздар. Нуртилек бүгүнкү күндө ошол өзү жана айтып кеткендей, Кыргызстандын желегин дүйнөгө, Азияга желбиретип, чоң чоң ийгиликтерди багындырып келет. Өзү айткандай, мына алты саны аман болуп, спорттун көптөгөн түрлөрү менен алектенип келген биздин спортсмен жигиттерибизге дагы, албетте, бунун айткан сөздөрү бир чоң мотивация болсо керек деп ишенимдүү түрдө айта алабыз. Азыр Нуртилек өзү айтып атат, автоунаа өзүм айдайм депчи. Бир көрсөтпөйсүңбү, кантип айдайсың? Макул, көрсөтөйүн. Машинаң ушул жерде эле? Тигин абалын карап, мойка кылыш керек эле. Мойка кылыш керек. Буну эми кантип айдайсың эми? Буну колго рычаг кылып өткөрүп алгам баарын, могу жактарычы. Өзүң жасап алган окшойсуң буну дагы сваркадан. Жок, бул жасалганына көп болду. Анда мен сварканы жакшы өздөштүрө элек болчумун. Муну кошуна байке эле жасап берген. Бул башында үйрөнгөндө моундай таяк менен эле баштагам машинени үйрөнүпчү. Анан кийин алыска жолго чыга баштадым. Карасам, таяк ишенсиз да, баарынан тормозго да. Анан моундай жасатып алдым. Бу да көңүлүм ток, жакшы жүрөм. Мынау биздин Кыргызстандын жолдору бир аз татаалыраак да. Ооба. Чоң жолдорго чыкканда кыйналбайсыңбы? Эми, байке, 2015-жылдан бери айдайм. Профессионал болуп калдым десем болот. Эл катуу жүргөн жерде катуу, акырын жүргөн жерде акырын, баарына көнүп алдым. Анда мында адам да калып алсаң керек. Ооба, көп убакыт болуп калды, бирок андан мурда таксовать этип жүргөнмүн. Ушу мененби? Мына Шаңкол айылыбызга, анан Ноокат базарга анан районго. Кийин Ноокат, Ош айдап жүрдүм. Бирок кийин башка жумуштар менен, бирок азыр заказ болуп калса, достор менен кенен жүрө берем машинада. Бара турган жагымда. Эмне деп калышат мындай бир жат адамдар чыгып калганда да? Жат адамдар чыгында көбүнчө убакытта аркадагылар байкабайт. Астыдагылар моундай мойну менен, башы менен бурулуп карабайт да, көз кырын салып кете берет же айта албай. Астыдагы отургандар сүйлөбөй кетет, коркобу, билбейм кандай, арттагылар эч нерсени билишпейт. Нуртилек, коляскаңды кантип алып жүрөсүң? Анан машинага отурганда бир жерге барып түшүшүң керек да. Ооба, эми жана башка түшкөндө баарын үйрөнөт экенбиз да. Бул истеп үлгүсүндө машина, баарыңыздар билсеңиздер керек. Арткы эшиги четке сүрүлүп ачылат. Могул жерден сиденьени жаткырып өтүп, арт жактан колясканы моундай өзүм колум менен түшүрүп, колясканы жайып, анан коляскага отуруп кете берем. Жумушум бүткөндө кайтканда арт жактан чыгып, өзүм биринчи бурулуп барып, кайра колясканы бүктөп, өзүм тартып алам. Анан көбүнчө жолдун четине койгондо же бир парковкага койгондо адамдар түшүнбөйт да, тиги машиненин аралыгын жакын коюп коет. А мен үчүн бир аз ыңгайсыз болуп калат ошол жерде колясканы түшүрүп, кайра алып чыгып. Кичине аралыкты сактап койсо. Ооба, аралыкты жакын эптеп эле баткырып кетсе болду. Эптеп эле. Мынакей, степ үлгүсүндөгү автоунааны мынтип атайын колго ыңгайлуу кылып өткөрүп алыптыр. Нуртилек, бир айдап көрбөйлүбү, кантип айдайсың, көзүм менен көрөйүн да. Макул. Мына унааны жүргүзүп жаткан учуру. Азыр ушул унаа менен биз айыл кыдырабыз, кийинки каармандарга сапар алабыз. Ооба. Асан аба, таза балды кантип билсе болот да? Эми таза балды көбүнчө жеп көрүп билишке туура келет. Эми балдын дагы ар түрү болот. Мисалы үчүн, кээ бири түсү сары болот, кызыл болот, кээ бирлери кырмызы болот. Бул чөпкө байланыштуу болот. Мисалы үчүн, мынабу немеден алынган, биздики азыр мына жерден коен томук менен анан ал шалфейден алып атат азыр. Бул саргыч бал болот. Анан кээ бир адамдар ушу мындай бал экен, түсү мындай экен деп, анан айырмасын билбей эле анан неме кылат. Бирок баардыгы таза бал ушулар. Себеби чөптүн кандай чөп болсо, ошодон, ошого байланыштуу эме берет да, бал берет. Бал берет. Мисалы үчүн, эспарцеттики аппак болот. Бул таза бал, бул дагы эле таза. Бирок эң таза бал мынабу кийик алган бал менин практикамда. Кийик от бул кандайдыр бир даалык касиети хам күчтүү экен дагы, анан адамга мындай жагымдуу дагы, анан көп ооруларга өзүнүн немесин сактайт экен да, мындай таасирин жакшы берет экен. Эң тазасын өзү билиш үчүн жеп көрүш керек. Жөн билиш кыйын. Муну көп жеп жүрсөң, анан кийин билинет. Анан балга көптөр айтат, ушундай бир нерседи алмаштырып, аралаштырып коет, кээде карточканы кошуп коет деген сөздөрдү угуп жүрөм башканы. Балга эч качан бир нерсе кошсо, башка нерсе кошсо, ачып кетет. Бул мүмкүн эмес, кошушка мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Бал өзү 200, 3 кылым, 4 кылым жашап атат, турушу мүмкүн да. Мынабу чет мамлекеттеги алки фараондордун сөөгүн чукуганда балга көмгөндөрүн көрүп атабыз. Ошого байланыштуу бул бал эгерде бир нерсе кошуп койсо, бул эч качан узакка турбайт да, эме болуп кетет, ачып кетет ошол. Азыр бирөөсүн ачып көрбөйлүбү? Мейли, ачып көрөлү, болот. Мына, мынаны. Мына, мыналар бал. Уже мыналар печаттап койгон. Даяр деңиз. Даяр. Эми мына ушуну кесип туруп, анан баягы тегерменге салып туруп, анан кийин эме кылабыз. Тартылат. Тартылат. Анан рамкасын кайра ордуна коюп коебуз. Мына тукумдары, мына балдары булар. Мына чыккандар. Балды ошо азыр топтоп аткан убагы. Бул жанагы карп деген сортубу же бул башкабы бул? Бул ушу карпатский сорт деп коет муну. Анан Карпат, э? Биофакс деген сорту бар, азыр жаңы чыгып атат, Германиядан келип атат, биз эми ошого алмаштырат окшойбуз. Дагы жаңы сорттор чыгып атат, азыр сорттор көбөйүп кетти. Бирок карпатский жакшы сорт деп азыр элде таанылып атат да. Ошол сорту. Бирок биздики эскирди, мына бизге келгенине көп болду карпат сорту. Ошон үчүн азыр жаңы сортторго алмаштырышка туура келет. Искусственный энесин жасап, маткасын жасап, анан алмаштырабыз эми жазда. Охо. Мынау бал жыттанып жегиң келтирет го. Чиркин. Кийик балы ушул. Салып коеюнбу? Салып коебуз, э? Эми тартат экенсиз да. Эми тартабыз эми, кудай кааласа. Сөздүн аягында бир ушу бал кылам деп турган же ушу балчылык менен алектенип, бир жолуна сала албай аткандарга кандай кеңеш айтат элеңиз? Мен бал кылам дегендерге бул китептен, азыр интернет чыгып калды, китептерден окуп үйрөнсө болот. Бирок сөзсүз бир жакшы устаны, бир жакшы билген балчы электи бир жыл жүрүш керек жок дегенде. Себеби мунун теориясы менен практикасы өтө чоң да. Мен 20дай. Айырмасы чоңбу, э? Чоң. Баягы, мисалы үчүн, машинаны оңдогонуңда китебин окусаң, моторду полный кылып коесуң. А фактически кыла албайсың. Бул дагы ошондой иш да. Китебин окусаң, баардыгын моторду ордуна коюп коесуң. А кыла келгенде кылбайсың. Бул дагы ошондой иш да. Практически кылып, ошо бир практически билген адам менен бир жыл жүрүп, ошондо анан кийин улантып кетсе, өзүнө жакшы. Бирок жөн үйрөнсө дагы болот. Жөн үйрөнгөн менен убакытты уттуруп коет да. Убакыттан уттуруп коет. Мисалы үчүн, уста менен жүрсө, бир жылда үйрөнүп алса, өзүнчө үйрөнөм деп, интернеттен көрүп, аяктан үйрөнөм деген адамдар бул бир 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл убактысын кетирип коет да. Жаман жери ушу. Эми мунун климаттагы байланышы бар, анан жаңы практически көргөндө. А олорду Кышында багуу бар, э? Багуу бар, муну кантип дарылаш керек питке каршы. Өздөрүнүн пити бар, оорулары бар, буга ар кыл дарыларды бериш керек. А олорду китептен көрүп кылат, бирок кайсы убакта беришин, кайсы убакта ошону кылыш керек, муну китепте жаза албайт да почти. Китепте ушуларды кыласың дейт, бирок кайсы убакта кылышты толук айта албайт. Китепте ошондой. Мен бул мен көп жылдыкта, мен өзүм иштегениме 36 жыл болду, балчылык кармаганыма. Ошо 36 жылдан бери бир 30-40тай учениктерди келип үйрөттүм, бирок ошодон бир беш алтоо гана үйрөндү, калганы че-то каалабады, эмне болду, эптей албады. Жакшы. Тоо борунда мына ушинтип бал челектерин коюп, бүгүнкү күндө Асан абабыз ушу тоо балын жыйнап алып. Элдин дасторконуна тартуулап жаткан учуру. Эмне дейбиз, ишиңизге байлай дейбиз. Майли, рахмат силерге дагы, ишиңерге ийгилик. Шаңкол айылына болгон сапарыбыз карып олтурат десем болот. Албетте, Кыргызстандын ар бир айылы мына ушундай кооз, өзгөчө, албетте, керемети өзүнө тартып турат. А биз болсо сиздер менен коштошобуз. «Менин айылым» көрсөтүүсү, сиздер менен мен, Казыбек Мамасатов, болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Эгерде өз айылыңыздарды «Менин айылым» көрсөтүүсүнөн көргүңүздөр келсе, экран алдындагы номерлерге байланышыңыздар. Аман болуңуздар.